Балдар чыдамсыздык менен күтүп жаткан документалдуу тасмада оор шартка карабай билим алууга умтулган кыз тууралуу баяндайт. Ал билим уясынан алыс жашаганы менен узак жолду өтүп күндө сабагына барат. Тасманын автору муну менен билим алууда эч кандай чектөө тоскоол жок экендигин, болгону каалоо болсо баары ишке ашарын айткысы келген. Соңунда балдар тасма тууралуу пикирин айтып фильм жаратуучулар менен бирге талкуу өткөрдү. Максатыбыз бул балдардын аң сезимин чоңойтуу, бирге келишип сүйлөшүү, режиссерлор менен жолугушу, ушу эң основной главный герой деп коет, алар менен сүйлөшүү, маектешүү, кандайдыр балдардын ичин сырын билүү аракеттенүү да. Ушундай биздин анан ушу кичинекей биздин балдардын диалоговый площадка деп коет, ушуга чыгарганыбыз аракеттенип атабыз да. Бүгүнкү күндө балдар толуккандуу билим алып, дүйнө таанымын кеңейтүүгө бардык шарттар жетиштүү. Мектептен сырткары ийримдер, интернет аркылуу каалаган маалыматын алуу жагынан балдар абдан эле ар тараптуу. Это дети, которые... Бизде балдар абдан таланттуу. Алар жан дүйнөсүнүн каалоосун жаштайынан орундатып, эркин оюн айтканга көнүшөт. Көптөрү чыгармачылыкка жакын болуп, бардык нерсеге кызыгуусу арткан дилгир балдар. Алардан келечекте мыкты кесип ээлери чыгат десем болот. Тасмадан соң балдар музейдеги тарыхый маалыматтар менен таанышып, ар бир доорго тиешелүү болгон күнүмдүк турмуштагы буюмдар, курал-жарактар жана кийимдерди көрдү. Музейде байыркы доордон баштап, өлкө эгемендик алганга чейинки маалыматтар кеңири камтылган. Мага 18-19 кылымдагы убактагы ошо кездеги тарыхтар өтө кызык болду. Анткени ал кезде азыркыдай буюмдар жок экен. Ал кездеги буюмдар өтө кооз жыгачтан жасалган буюмдар көп экен жана аялдардын эркектердин кийими жана көптөгөн кебезден жыгачтан жасалган буюмдар кызыктуу жана кооз экен. Ушундай эле саамалыктар борбордо 8-июнга чейин өткөрүлөт. Алдыда эл аралык наристе фестивалы балдарды кооз жаратылыш менен тааныштыруу, түрдүү ийримдер жана кызыктуу спорттук оюндардан турган чоң программа бар. Элиза Нурматова, Нуркамиля Санов, Фалатоо 24.